Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 2-июль 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда саат 11:00 карата курс валюталарды көрүп алыңыздар. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бул канал сиздин канал, курс валюталарды көрүп турасыздар. Биз киргизген видеолорду биринчилерден көрөсүздөр, туугандар. Анда эмесе кеттик. Жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97 тыйын. Анын жанындагы дагы бир жетиген акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Бул жерде доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,4, фунт 111 сом. Азия Трейд 2 күндөн бери иштебейт. Анын жанындагы бул обменканы көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,4, казак теңгеси 0,13,5 тыйын. Инвест, бул жерде доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,3. Кут акча алмаштыруу жайында: рубль 97,2, доллар 86 сом 30 тыйын. Курс валют ушундай болду, туугандар. Ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Банктарды тартып көргөзөбүз, банктарда кандай болуп жатат, өйдө жакта подсказка менен кирип көрөсүздөр. Гранд Кэште мына ушундай: доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,4, фунт 110 сом 20 тыйын. Центр акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,5 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир, комментарий калтырыңыздар, ачык. Тапканыңыздарга береке берген болсун.